Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuh. Urmattu okuçular, jana uguçular. Bizdin bugünkü sabahımız Oş Memleketlik Üniversitesi'nin İman Gimnaziyası tarafından dayardalgan miñ aydan da artık bolgon Kadir Tünü boyunca bolmokçu. Allah Taala Kur'an'da tümünkücü buyurgan. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletil kadr. Leyletil kadri hayrun min elf şehr. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Manisi, merimdü, rayimdü Allah'tın atı menin. Akikatta biz anı, Kur'an'dı, ıyık tündü düşürdük. Kadir tündün emne ekenin bilesin be? Kadir tün bin aydan da artıgıraq. Al tündü Allah'tın buyruğun atkaru üçün perişteler jana ruh jer üstünü tüşüşöt. Al kadir tün taŋ atkanca tınçtık, amandık bolot. Demek urmattuu okuçular, aylardın sultanı bolgon Ramazan ayındağı ıyık tün bolgon kadir tün jönündö Allah Taala Kur'an'da özünçö bir sürü tüşürgön. Эми урматтуу окуучулар, кадыр барктуу болгон кадыр түндүн маанисине карап көрөлү. Ыйык Рамазан айынын береке чачкан артыкчылыктарынын бири бул кадыр түн. Бул түндүн кадыр түн деп аталышынын себептери туурасында аалымдар арасында ар кандай ой-пикирлер айтылган. 1. Кадыр түн деп аталышынын себептеринин бири Allah Taala bul tünü jıl boyu boluuçu bardık iş hareketlerdi tağdır kılat. Misalı, uşul jılı kimge kanca rızkı berileri, kimdin acalı jetip bul dünyadan ötörü siyaktuu iş hareketler jazılat. Daha başka bir manisi, kadır degen söz, kadır barktuu, şarapattuu, biyik darajaluu degen manini bildiret. Misalı balanca kadır barktuu je kadırluu adam degen сыяктуу. Daha başka bir manisi bul tündü toskon adam buga чейин жетпеген улуу даражага жетет. Ошондой эле бул түн ал адамдын Аллахтын алдындагы кадыр баркын да көтөрөт. Бул түндө кылынган бардык ибадаттар бийик даражага ээ болот. Kadir tündün Kur'an jana hadislerdeki ordu. Jogoruda körgönüzdö ele kadir tün jönündö özünçü bir sürü bar. Oşundoy ele kadir tün jönündö paygambarıbızdan da köptögön hadisler kelgen. Paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellem kimde kim kadir tünü iman keltirip jana soğup ümit kılıp namazga tursa анын мурдагы күнөөлөрү кечирилет деп айткан. Дагы бир башка хадисинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллах Таала кадыр түндү менин үммөтүмө ырайымдуулук кылып берген. Мындан башка үммөттөргө берилген эмес деп айткан. Дагы башка бир хадисинде силерге Рамазан айы келди. Анда бир кече бар. Ал миң айдан артыгыраак. Кимде ким ушул кечеден куру калса, анда ал бардык жакшылыктан куру калат. Бирок бул кечеден бактысыз адам гана куру калат, деп айткан. Кадыр түндүн кайсыл убакта болоруна да көңүл буруп көрөлү. Кадыр түндүн так убактысы айтылган эмес. İslam'da kebir manilü işlerdin ubaktısı tak kürsetülgön emes.
Мисалы, жума күнүндөгү дуба кабыл болуучу убакыт. Бул нерселер адамдар өздөрү аракет кылып ибадат кылсын үчүн жашырылып коюлган. Ошол сыяктуу эле Кадыр түнү да Рамазан айынын ичине жашырылып коюлган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Кадыр кечесин Рамазан айынын ичинен издегиле. Кадыр түнү Рамазан айынын так түндөрүндө. Кадыр түнү Рамазандын акыркы 10 күнүндө деген сыяктуу хадистерин айтып кеткен. Бул сырды бир мисал менен түшүнгөнгө аракет кылалы. Силерге бул ачкычтардын бирөөсү алтын толгон казынанын ачкычы деп айтылса, силер булардын бирөөсүн тандайт белеңер же болбосо баарын алат белеңер. Рамазандын акыркы түнү да ушул сыяктуу. Ошондуктан ар бир түнгө маани бергиле. Пайгамбарыбыздын хадистерин топтоштуруп карап отуруп, аалымдарыбыздын көпчүлүгү Кадыр түндө Рамазандын акыркы 10 күнүнүн так түндөрүндө болорун айтышкан. Акыркы 10 күндүктүн так түндөрү 21-чи, 23-чү, 25-чи, 27-чи жана 29-чу түндөр болот. Булардын ичинен дагы 27-чи түнү жөнүндө көбүрөөк айтылган. Демек, быйылкы 2020 жылдагы Рамазан айынын 27-чи түнү 19-чу майдан 20-чи майга өткөн түнгө туура келет экен. Буйруса, 19-чу майдан 20-чи майга өткөн түнү Кадыр түнүн тособуз. Түндөрдүн уулуусу болгон Кадыр түндүн пайдаларына да көңүл бурсак. Ал түн бир жылдагы түндөрдүн эң улуусу. Ал берекелүү түндө кылынган амал бир миң айда кылынган амалдан да сол көрөөк болот. Ал түндө периштелердин көптүгүнөн жер тар болуп кысылып турушат. Ал шарапаттуу түндү ким издеп тапкан болсо, Аллах Таала Аллах Тааланын алдында мартабасы жогорулайт. Эми урматтуу окуучулар, бул ыйык түндү кантип өткөрүшүбүз керек деген суроонун жообун да карап көрөлү. Бул түндү ибадаттын бардык түрлөрү менен өткөрүү керек. Намаз окуу, анын ичинен таравихке катышуу, көп-көп зикир кылуу, Аллах Тааладан кечирим суроо, истигфар кылуу, тобо кылуу, Куран окуу, көп-көп дуа кылып, тилек айтуу. Айша энебиз пайгамбарыбызга: "Мага кабар берчи, эгер кадыр түнгө туш болуп калсам, эмне деп айтайын?" деп сураганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Эй Аллахым, Сен кечирүүчүсүң, кечиргенди жакшы көрөсүң, мени да кечире көр" деп дуа кыл деген. Урматтуу угуучу, ал түнү жүрөгүңдү Аллах үчүн бошоткун. Талаш тартыштарды ташта, телефонуңду өчүр, интернетиңди токтот, кайгы капаңды унут. Алектенткен, сени ибадаттан алаксы кылган жумушуңду ташта, өзүңдүн нафсиң менен жалгыз бол. Роббуңа сыйынуу, жалбаруу, зикир кылуу, дуа кылуу менен алек бол. Жакшылык эшиктеринин эч бирөөсүн калтырбастан аны каккыла. Ал эшиктерден кирүүгө аракет кыл. Ибадаттардын түрүн кылуу инсандагы болгон табият жарчоосун кетирет. Мисалы, ибадаттын түрүнө намаз, зикир, дуа кылуу, Куран окуу, садака берүү жана башкалар кирет. Мына ушинтип Кадыр кечеси боюнча даярдалган кыскача сабагыбыз соңуна чыкты. Аллах Таала баарыбызга улуу Кадыр түндүн
жана ыйык Рамазан айынын берекесин насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.